Мына кайтып ашын үстү пробка. 2 сааттан бери турабыз. Мына. Та канча турабыз, Кудай билет. Нолар, тез чыкпайт дем, тез канча билет. Мына үстү. Берген 4 тонна тузуңар жок го, гана. Жолдо подсыпка жок, мына фуралар тыгылып турат. Белгисиз адамдар Бишкектеги банктардын биринин филиалын тонап кетишти. Бүгүн таң амал Суха Батыр менен Юнус Алиев көчөлөрүнүн кесилишинде Куралчан адамдар менчик агенттиктин күзөтчүсүн ортак мокко алып, кассадагы акчаны уурдап кетишкен. Каракчылардын курмандыгы болгон бул ЭК Исламик банк экени айтылууда. Ички иштер министрлиги Бишкекке кармоо планын жарыялады, учурда чектүүлөр изделүүдө. Элдик медиа. Айыркен Саймайте Түркиядагы Кыргызстандын башкы консулунун унаасын 10,000 долларга ижарага алган. Бул тууралуу сөзчү басылмасы жазды. Эске салсак, 10 ноябрда Стамбулда түрк ишкери Айыркен Саймайте өлтүрүлгөн. Полиция маркумдун чоңтогунан дипномердеги Range Rover үлгүсүндөгү унаанын ачкычын табышкан. Уна башкы консул Эркин Сопоковдун атына катталган. Буга байланыштуу 12 ноябрда президент Сооронбай Жээнбеков Сопоковду кызматынан алган. Элдик медиа. Талас облустук администрациясынын имаратынын астында Деонексия үлгүсүндөгү унааны чимирилтип айдаган жигитке айып салынды. 23 ноябрда унаасын Талас шаарынын борбордук аянтында чимирилтип айдаган 1995 жылы туулган жигит экендиги такталды. Ал ошол күнү кар жаагандыктан унаасынын кышка даярдыгын текшерүү үчүн айдап көргөндүгүн билдирген. Ага карата протокол түзүлүп 7500 сом өлчөмүндөгү айып салынды. Тургундардын жаштар күн сайын унааларын чимирилтип айдап жаткандыгы тууралуу айткандар чындыкка дал келбейт. Борбордук аянт күн сайын текшерилип турат. Турмуш кейжи. Түркияда союкулук кылган кыргызстандык кыз кармалды. Түркиянын Черкес шаарында полиция союкуларга каршы рейдтин жүрүшүндө 3 адамды кармады. Түрк басылмасы жазгандай арасында бир кыргызстандык жана Өзбекстандын жараны болгон. Мындан тышкары союкулардын ортомчусу колго түшүрүлүп, ал камакка алынды. Ал эми 2 кызды өлкөсүнө чыгаруу үчүн миграция кызматына өткөрүлүп берилди. Элдик медиа. Кече Кыргыз-Түрк Манас университетинде депутат Дастан Бекешев коммуникация факультетинин студенттери менен жолугушту. Студенттердин айтымында Дастан Бекешев соц тармактардагы фейк маалымат, троллинг, хайп жана пиар тууралуу кеңири баяндап берди. Акырында студенттердин арасында Генри Фордтун кызыктуу китебин ойнотуп, сор жана катталгын деген жазуусу бар момпос уйларды тараткан. Депутат өзү соц тармакка жолугушуудан алган таасири тууралуу маалымат бөлүшкөн, бирок чагымчыл аталыштагы момпос уй тууралуу бир да сөз кылган эмес. Булак 24 кейжи. 45 жаштагы эркек киши баласын бычак менен сайып жиберип, 5 жылга эркинен ажыратылды. Өкүмгө ылайык ош шаарынын тургуну үйүнө мас болуп келген. Натыйжада уулу менен уруша кетип, аны төшкө бычак менен сайып жиберген. Баласы оор жаракат алып, ооруканага жеткирилип аман калган. Соттук отурумда айыпталуучу кылганын моюндап, ичимдиктен алыс болууга аракет кылаарын айткан. Фемида өкүлдөрү 3 баланын атасын 5 жылга темир тор артында калтырып, 70,000 сом айыппул салды. Спутник кейжи. Сузак районунда кан ташыган унаа кырсыкка кабылды. Кече 25 ноябрда түнкү саат 23:00 Сузак Благовещенко жолунда кан кызматынын кызматтык унаасы катуу ылдамдыкта бара жатып, жол жээгиндеги күйүүчү май куйган жайдан ажатканасын сүзүп токтогон. Анын кесепетинен кызматтык унаанын алдыңкы тарабы жабыркаган. Окуя болгон жерден алгач айдоочусун таппай калышты. Андан кийин кайра пайда болуп калды. Милиция кызматкерлери келип териштирип жатышты дешти. Күбөлөр. Аймактык кабарчы кырсыкка кабылган унаада кан болгон же болбогонун тактоо үчүн облустук кан кызматынын жетекчиси Урмат Буржоевке телефон чалганда ал иш сапарда экендигин маалыматты толук тактагандан соң билдирүү берерин айтты. Турмуш кейжи.